Бисмилля. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, достор, көрүүчүлөр. Кара Суунун Сары Болотундабыз, туугандар. Бул жерде Эламандын атын тартабыз. Эламандын Рубин деген аты бар экен. Чабылып жүргөн ат экен, достор. Улагы бар. Ушул жерде кашка аттын маалыматын айтабыз. Туугандар, биз менен чогуу туруңуздар. Атты сиздер менен чогуу көрөлү, сынайлы, биргеликте бул аттын маалыматын толук жеткиргенге мен аракет кылайын, шашпай тартып, болгонун болгондой көрсөткөнгө аракет кылалы. Эламан, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, Замир ака. Кандай, Эламан, жакшыбы? Жакшы. Ден соолуктарың? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Болуп атабы? Иштеп атасызбы? Кудайга шүгүр. Бул чыгарылышта чөкерлер эмес го, Эламан? Чөкерлер только заготовка ака. Заготовка болуп атабы? Топтоп атыпсың а чөкерлерден? Ооба, чогултуп атабыз, буюрса катты чыгарабыз. Жакшы, Эламан. Только эч кимге көргөзбөй, жакшы заготовка кылып койдум. Топтоп, уже топтолуп атабы эле, болуп калдыбы? Болуп калды. Количестволор? Количество бар. Количество бар а? Бир үйүр кылайын деп койдум да. А, бир үйүр болоюн деп калды. Ай, молодец. Азыр эми Чөкөр завод ачылат окшойт жакында. Завод ачылат, кудай кааласа. Анан азыр мына ушу жерде кашка атты алып келдим эле. Жерде кашка жоон ат экен а, көчмар. Эттүү ат экен. Чоң дагы. Бул каяктын аты, Эламан? Ушу Кара Суунун аты. Кара Суунун аты. Кара Суунун аты. Кара Сууда чабылып жүргөн атпы? Ооба, улагы өтө жакшы ат ака бул. Ушу Кара Сууда, эми Кара Суу өрөөнүндө таанымал эле жакшы досум бар. Ошол жигит чалып жүргөн ат. Улак чабып жүргөн досуңдун атыбы? Анан муну биз алып койдук эле да. Бул азыр толуп турган маал эмеспи? Азыр эми ат мындай минилип эле багылып жүрөт экен да. А, минилип эле атат. Минилип эле багылып жүрөт экен. Анан бирок ат өзү баягы маңгыл көчмөр жылкы да. Көчмөр экен да, жоон жылпы а? Анан Мына алды. Эңгилик Чубан деген адамдын аты да бул. Жерге жакын десең? Жерге жакын. Бирок ошондо деле 1.60тын өдөсү чыгат да бою. 1.60тын өдөсү. 1.60тын өдөсү чыгат. 1.62 ошондой чыгып калса керек. 1.60 ам болот. Мындайча айтканда, жумуру ат экен да, жумуру. Өтө көч жылкы. Көчтүү ат экен. Топто өтө жакшы турат, секирбейт. Секирбейт. Тизгин менен барат. Каккан жерге баратпы? Каккан жерге барат, торбоктун үстүнө турат, кудай кааласа. Кудай кааласа, а? Ошо Кара Суу районунда мындай таанымал жигит болду элечи. А эми ким алам десе, түшүндүрүп, тааныса, Ооба. айтып бересиң. Ооба, командада чаап жүргөн бала. А, командада чапкан. Анан бул атты ошо көрүп билип жүргөн атыбыз да. Анан немеси улагына, кудай кааласа, эми негизи өзүбүздүн тирик жанга деле гарантия берген болбойт да, ака. Туура айтасың, туура айтасың. Эртең эмне болуп кетерин эч ким билбейт атасың, а? Чалынып деле өлүп калышыбыз мүмкүн. Эми кудай кааласа, өзүбүз тирик болсок, аттын ден соолугу ошол малга чейин жакшы болсо, улак сезондо, кудай кааласа, гарантиясы менен, возвраты менен. Возвраты менен берип атасың. Возвраты менен, кудай кааласа. Жакшы. Биринчи эми өзүбүздүн немебиз, өзүбүз аман болсок да. Аман болсок, анан ого чейин атыбыз хам аман болсо, Нар жагы гарантия десең, а? Да, гарантия, кудай кааласа, коркпой элечи. Бунун жашы кандай? Жашы 8 жаш, ака. 8 жаш, 5 асы. 5 асы, раса күчүнө кирген мага. Күчүнө кирип, чочугу толгон мал экен да, а? Ооба. Кайман аты Рубин. Кайман аты Рубин. Рубин. Рубиндин ден соолугу жакшыбы, Эламан? Ден соолугу сыртынан чыгып кеткен, ака. Сыртынан чыгып кеткен, беш кашка экен, а? Беш кашка. Беш кашка, туяктарын караңыздар. Анан таза кыргыз жылкы. Кыргыз жылкысынан. Кыргыз жылкы, кара байыр эле жылкы да. Ал кыргыздын кара байыр жылкысы. Кара байыр эмес, кыргыз жылкы деп айтпайсыңарбы деп айтып атпайбы өзү. Негизи кара байыр деле кыргыз жылкы да. Анан просто Өзбекстанда азыр кара байырды алып койду го. Кара байыр олар ассоциация түзүп, кара байырды олар документтештирип алды да. Негизи кара байыр деген бул Манас эпосунда айтылган экен да. Эпосто айтылган экен. Орто Азияда бүт эле бардыгыбыздын атыбыз кара байыр деп айтылат да өзү. Ошо кара байыр кыргыз жылкысы деп койсок болот да. Кара байыр жылкы, кыргыз жылкысы деп койсок. Бирок документтештирип, өздөрүнүн Өзбекстандын атында болуп калды да эми. Эми кара байыр деген документ болушу мүмкүн да. Биз кара байыр кыргыз жылкысы деп койсок болот да. Эми биз кара байыр кыргыз жылкысы деп сизге деле айтып атпайбы, кара байыр десеңиз, кыргыз жылкысы деп айтып, Замир деп ошентип комментарий жазып атышат го. Эми тил көнүп калган да. Ошого Тил көнгөн. түшүндүрмө берип кетейин эми просточу. Негизи кара байыр кыргыз жылкы, жайдары өзүбүздүн жылкы. Жайдарыдан десең, а? Жайдары, бул аралашмасы жок. Россия, Польша аралашма жок. Үйүргө коюлган бекен, Эламан? Үйүрдө дагы жүргөн, а. Жылоосу кандай экен? Жылоосу өтө жакшы. Бир жылуулатып койчу. Ат секирбейт. Анан азыр өзү эти көбүрөөк да. Эти көбүрөөк дагы. Өзүнүн алып жүрүшү жакшы экен. Дагы эттелет да, бирок дагы баксачы муну. Эми туяктарын бир жакындан көрсөтпөйлүбү, Эламан? Туяктары. Мына жерге алып келейин, мына ушул жерге алып келейин. Таза туяктары. Туяктары таза. Мына тебеленген жерлери бар эми. Тебеленген, мына улакта тиленген, жыртылган жерлери бар эми. Ол боец да, бул буларда болот да. Мына мындай жерлер. Жана казак бауырлар мында туяктарын шашпай тартыңыз деп неме болуп атышат. А бул туяктарында дефект жок. Дефект жок, а? Ооба, эми просто бул улакта тебеленет, жыртылат, бир нерсеге, баягы ташка илинет. Ат тебелейт десең, а? Ат тебелейт, болот да, травма. Чатка аяктары да жакшы экен. Чатка аягы мына буруп буруп көрсөт. Оңго солго буруп койчу. А. Без камчы эле окшойт, а? Камчы деле керек жок өзү. Азыр деле дальше багып, анан суутам деди эле деп аткан экен эле. Муну мен алып келген аткандачы. Биз дагы бастырып эле неме койдук. Жакшы, жакшы, атың жакшы экен, Эламан. Кличканы дагы өзүбүз койдук. Кличканы дагы келтирипсиң. Рубин. Кличканы Рубин депчи. Мына кабактарын көрсөтүп коеюн Рубиндин. Рубиндин баасы канча? 3,5 кеми бар деп атабыз, ака. Жакын айтыпсың, а? Кудай кааласа, эме кылып. Адамды качырбай. Ы. Мына, туугандар. Ошол. Таноосун көрүп Үч коюңуз. жарым миңге азыр Таноос. гарантиясы бар ат табыш өзү негизи кыйын да. Негизи, а? Эми мен досум. Сеники возвраты менен болуп атат. Возвраты менен. Досуң ишеничтүү адам. Ооба, мен анан үйүм көрүп кетет алган адам. Если ошол маалда жарабай калса, кудай кааласа, жаныбыз аман болсо, атыбыз. Любой время алып келе берсе болот. Любой момент алып келе берет. Мына, достор, гарантия кетти. Анан кээ бирлер айтат, ошончо убактың кетет, анан кийин расходуң кетет деп. Эми атка берген чөп жемиң садака да эсептелбейт өзүчө. Ырыскысы бар, а? Атты чыдаган адам багат да. Ооба. Аттын өзүнүн ырыскысы болот. Ошого буну аттыкын эсептебей койсо болот да. Биз негизи, мен эсептебейм да. Эсептебейсиңби? Эсептебейм, канча беш алты токсон деле эсептебейм. Канча чөкөр багып атасың үйдө азыр? Үйдө азыр үч төрт чөкөр бар да. Төрт Дагы чөкөр бар. Келатат жолдо, бүгүн жолго чыктык. Бир үй кылып койгонуң деген чын экен да анда, а? Кааласа, бир айдын тегеретесинде жакшы жаңылык кылабыз да. А, болду. Бир бастырып койгон бияка. Анда эмесе, достор, Рубиндин болушун болгондой тартып көрсөтүп атабыз. Такага жоошпу? Такага жоош ана. Жеп ичкендеричи? Жеп ичкени, такага, кудай кааласа, оолоруна. Гарантиясы бар. Гарантиясы бар. Такага жөн жип байлабай эле турса деле тура берет. Эми биз көрүп билген атты алам мен замалда көбүрөөкчү. Ошондой экенсиң сен өзү. Мен алыс жерден ат көп алып келбейм. Анан көрүп билип, ошо атты Жактырып десең, а? Жактырып, анан эме кылам, алам. Анан көрбөгөн эле атымы алып алып, анан гарантия деп баягындай кылбайм. Айта бербейм десең. Болду. Мына, достор, атты көрдүңүздөр. Анда чыгарылышты биз аягына чыгарабыз. Соодага береке болсун, Эламан. Рахмат. Иштериңе ийгилик болсун. Рубин жаккандар алдыда класс деген белгини басыңыздар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Амандашканга чейин, достор.